Жаман көрөм. Жасалма жолугушуу кылсаңар, капа болосуңар. Эмнеден коркосуңар? Элди, наоборот, чогултуш керек, эл менен сүйлөшүш керек, ушулардын проблемасын билиш керек, ушулардын проблемасын чечиш керек. Мына эми мынаны эл десе болот, туурабы? Туура, туура. Анда булар элдерди баягы токтоп коюп, киргизбей, мени менен учураштырбай. Типа баягы дежурство кылып кетирип берейин деп атат. Бүгүн 11 декабрда Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Лейлек районунун Максат айылынын тургундары менен жолукту. Иш сапарынын алкагында ал жаңы курулган турак үйлөрдү көрүп, жергиликтүү калк менен баарлашты. Жолугушуу учурунда айыл тургундары көйгөйлөрүн айтып, суроолорун беришти. Үйлөр кандай болуп атат? Үйлөр бүттү, жакшы, көчүп келдик, жашап. Көчүп келдиңерби, жашап атасыңарбы? Шарттар кандай? Жакшы, жакшы. Жакшы элеби? Жылуу элеби? Жылуу, рахмат. Эми калган баягы инфраструктураны да бүтүрөбүз. Эми азыр бүтпөй калгандарды анан кийинкисин кийин бүтүрөсүңөр. Эми мына кийин жанагы могул жерде эмне тартып атат, суу тартып атат, сууларын жана башкаларын баардыгын бүтүргүлө. Ал эми өзүңөр могул жерге навес кылып атыпсыңар да, анча мынча навес эмес, өзүңөр салып аласыңар. Могул Максаттан көчүп чыккандар да булар, Максаттан көчүп чыккансың. Жакшы, жакшы жашагыла. Мына көрдүңөр, буюрса, аракет кылып жүрүп, 4-5 жылдан бери аракет кылып жүрүп, Алла Таалам ушу аракетибиздин берекетин берип, границаларды бүтүрүп алды, чек араларды бүтүрдү, чиймелерди бүтүрдү, коңшу мамлекет менен баардык маселе чечилди. Анан ошол коңшу мамлекет жактан эми ушул чек ара болгондо алмашуулар болот, баягы шахматный болуп кеткен жерлер, ошол түздөш керек болот, ар түрдүү маселе көп чыгат. Ошол маалда ошол чек ара сызыгынын ар жагында калып кеткен элдерди жөн калтырбайлы деп, президентибиздин тапшырмасы негизинде моундай үйлөр салып берип атабыз мамлекетибизде. Бир сыйра көрөйүн, карайын, бир текшерип кетейинчи деп келдим. Бул жерде жергиликтүү бийликтин мына өкүлдөрү турат, акимдер турат, айыл өкмөт башчысы ким? Айыл өкмөт башчысы турат. Булар эч нерсе кылган жокпу, анда коррупция коррупция кылып аткан жокпу? Баардыгы Я жакшы, баардыгы. Баардыгы жакшы. Айта бергиле, коррупция кылса. Жакшы баардыгы, рахмат. Мен билесиңер, коррупция кылган жетекчилердин баардыгын сразу на место. Ушу айыл өкмөт азыр коррупция кылды десең, ушул жерден азыр алып кетем. Жакшы, Алла. Жакшыбы? Кийин анан мен кеткенден кийин жалоба этпегиле экен да, азыр айтып калам. Баардыгы жакшы. Ошол дагы эмне тапшырмалар бар, айткыла. Эмне суроолоруңар бар? Эмне жетишпей атат? Мүмкүн, жетишпеген жактары бардыр. Мен тапшырмаларды берип кетейин. Силерден уялбагылагын, тартынбагылагын. Булардын көзүн карабагыла. 95-жылдан бери көчүп келгенбиз чек ара тосуу максатында. Анан ака үйдө финский үйлөр салып берген болчу. Финский үйлөр салганда, анан андан кийин баягы 21-жылы согушта үйлөр күйүп кетти. 21 менин балам үйүм жанында дагы бир баламдын үйү бар эле, баламдын үйү, экинчи үй калып кетти да. Ошого экинчи үй өзү ондон кийин 22-жылы дагы кайра жашап аткан, экинчи жылы дагы кайра күйдү, 22-жылы. Анан өзүмө үй салып берди, эки баламды салынбай. Эми мондай деңиз, бул боюнча комиссия иштеп атат. Комиссия иштеп, кимге үй салып бериш керек, кимге үй салып бербеш керек. Айыл өкмөттөр менен мына акимдер чогулуп туруп, бизге ошол предложениени берет. Ошонун негизинде салып берип атабыз. Эми сизге ырас, эки балаңызга тең өзүңүзгө үй салып берсе, эки балаңызга кереги жок деп чечиптир да анда. Жок, салып берет атат губернатор. Аким айт. Губернатор. Айыл өкмөт айтпайсыңар. Мен губернатор эмесмин. Губернатор эмес. Губернатор убагында. Билесиңби ошону? Ситуацияны билбейсиңби же? Ооба, мен дагы жакында эле келгем, Камчыбек. Ооба, бул боюнча кабарыбыз бар, комиссия иштеп атабыз. Анан экинчи үй боюнча ушу комиссиянын чечими менен бир жакшы чечим кабыл алабыз. Так, комиссия чечимдери менен карайбыз дагы. Эгерден чынында балаңыз үй бүлөлүүбү? Ооба, үй бүлөлүү. Мына жерде, мына. Сен Эки баласы канча бар. балаң бар? Эки балам. Төрт балалуу болуп, тез тез. Сен биягынан ишти кыла бер, биз тиягынан жардам беребиз. Макулбу? Болуп турабы, аны карайбыз, мейлиби? Аны карайбыз. Мен тамашалап койдум балаңызды, кичине көңүл көтөрүп коеюн. Балдарды ташышка жана транспорт маселеси деп. Өткөндө да бир айттыңыз, чечкен жокпуз. Жок, ошол чечилбей калды да. Эки спринтерби же автобус беребиз, бергиле дедиңиз да, ошону айтпады. Ошол маселе жакшы болот эле. Уктуң, э? Эки спринтер могу кишиге алып келип колуна тапшырды, макулбу? Рахмат. Январдын, макулбу? Да, бир ай убакыт сага, мейлиби? Рахмат. Болду, мына сүйлөшчү. 30 соток жерде жашаганбыз да. Азыр эми бизге 10 соттон берди. 10 соттон бизге 20 соток үлүш кылып беребиз деген эле. Ошону кызыл китеп кылып эле берсе болобу деген да. Жок, кызыл китеп бербейт ал. Себеби ал үлүшүн жери кылып берет да ал деген. Жок, кызыл китепте границадан өткөн үйлөр 30 соттон болчу да бизге кызыл китеп. Ал биз 10 соттон берге берди, мамлекет бизге. Үй салып берди, чоң рахмат. Эми ошонусуга 20 соткө үлүш кылып беребиз деген. Мурдагы үйүңөр азыркы үй чоңураак болдубу? Ошол эле 2022 салынган ошонун проекти. Ошо проекти менен. Ооба. Эми 20 соток жериң мамлекетке өтүптүр да, эми эмне болуптур эми? Жок, ошону бир үлүш кылып беребиз. Ошол маселени кайда чечесиң? Үлүш кылып беребиз. Үлүш кылып бересиңерби? Үлүш кылып беришет, үлүш кылып беришет. Бирок баягы кызыл китеп болбосо, эми үлүш болуп, үлүш деле почти өзгөрүп келет. Ал деле вечно бесплатно, спокойно болот, ал деле өзгөрүп. Үйлөр күйүп кеткен да. А эмне болду? Ошону ушербине берем дегенде. Ушербини берем дегенди ким айтканды? А? Ошол. Каерде эле үйүң? Баста. Мыналар эмне болот? Ошону чечип берсеңиз жакшы болот. Берилет деп. Да, карагыла мына, губернаторлор өткөнү мага губернатор ушул боюнча айтып атты эле бир нерсе. Азыр чынын айтканда эсимде жок болуп атат да, жумуш көп болуп кетипчи. Ушуну чечип берсеңиздер жакшы Азыр болот. Губернатор алып барып тапшырат, макулбу? Бул мурдагы губернатор, азыр бул чек аранын башчысы, азыркы губернатор башка. Так, дагы эмне маселе бар? Болдубу? Жакшы жүргүлө, ден соолукта болгула, ойноп күлүп жүргүлө. Эми кудайым, алла таалам насип этип, ушул үйлөрүңөр насип кылып, ошол эле жакшылыктар болсун, той топурлар болсун. Анча мынча кемчиликтер болот, эми баардыгы эле 100% бүтүп калбайт. Кемчиликтер болсо, өзүбүз кичине кичине аракет кылып бүтүрүп алабыз. Жаңы конуш болуп жарыяланды. Архитектура тарабынан генплан утверждаться бекитилди. Бүгүнкү күндө баардык үйлөр бир типтүү кирпичтен курулган, 116 квадратный метр аянты. Баардык техникалык жактан баардык талаптарга жооп берет. Бүгүнкү күндө үйлөрдүн ички жасалуулар баары аткарылды, ремонт толугу менен бүтүрүлдү жана жылытуу системалары орнотулду. Үйлөрдө жарыктар бар, свет кирген. Келечекте мына көрүнүп тургандай, мына ушул 16 үй курулду бүгүнкү күндө жана келечекте дагы кошумча үйлөр курулуп, бул жерде бала бакча бар, ФАП бар, спорт комплекси бар. Булар курула элек. Бул курула элек, бул келечекте курулат проект. Качан курулат келечек? Бул келеки жылдарга биз пландаштырып. Келеги жылда токтобой муну, ушуну, мынау жаңы конуштун өсүп өнүгүүсүн токтотпой уланта бериш керек. Жарайт. Макулбу? Анан кийин мына 16 үйдү куруп токтотуп койбостон, мына спорт площадканы кургула, мына ФАПтарды кургула, элге керектүү нерселерди, макулбу? Жарайт. Токтотпогула да муну. Саламатсызбы, кандай, жакшы? Айыл башчысы. Ден соолук жакшыбы, кандай? Сапар аке, ден соолук жакшыбы? Жакшы, рахмат. Кандайсың, жакшысыңбы? Үй кандай болуп калды? Үй жакшы. Жакшыбы, жылуубу? Өтө жылуу, жакшы. Заман. Жылуу, жумшак, жакшы, заманбап. Ордендерден эмес экен, а? 20 жыл айыл башы болчу. Молодцы. Кандай, көрүп коеюнчу спальныйлар. Бул жер спальня. А, мына жакта. Бул жак детский. Кандай? Бул жерде баласы жаңы эле сүннөт болуп туруп, ошон үчүн тура албай жатат жылы менен. Сүннөт болдубу? Ана, тапты энди. Атың ким? А? Ким? Билал. Билал. Үй тойго кошоюк деп эме кылдырдык. Орун Мусулман. Койгон жок, а? Жакшы болду, а? Жакшы, мына жакшы болуптур. Мен как раз ошол, как раз келип калыптырмын да. Небереңизби? Жок. Мен неберем. А, сиз небереңиз? Мен неберем. Сиз небереңиз, а? Жакшы. Сиздерге рахматыбызды айтайык энди. Мына президентибизге, генерал, сизге ополтоодой кызматыңыздар бизге чоң канча жакшылык. Жамандык күндөрдү көрдүк. Үйлөрүбүз бүтүп, мына чек арабыз бүгүнкү күндө тосулуп, бүгүн жакшы уктап атабыз. Мына үйгө кирип, кубанып, азыр чек Жыгап эле арабыз. калдыңызбы? Тынчтык орноду. Жакшы болду. Жай жашоого түштүк ишеп. Мына акимдерибиз, райондун жетекчилери, өкмөттөр, губернаторубуз, айыл башчы, бүт баардыгыга, сиздерге баш болуп, сиздерге ыраазычылык. Рахмат, рахмат. Тынч болсоңор болду. Ушул мамлекетибиздин дагы негизги максаты, өзүңүз билесиз, ушу президентибиз дагы мени барып көрүп келчи, ошону жасадык экен деп кенен атайы келип карап атамын. Мамлекетибиздин негизги максаты ушу өзүнүн элин камсыз кылуу. Эми 3-4 жылдан бери чуркап жүрүп, Сапар аке жакшы билет, э. Ооба. Мына чек араны бүтүрдүк, кудай кааласа, чек ара бүтүп, эми бир аз тынчып калдык. Эми мындан ары элдин жашоо турмушуна, кудай кааласа, жашоого мүмкүнчүлүк болуп калды. Мурдагыдай коркпой, үркпөй, чочулабай, мына жакшынакай үйлөрдө жашайсыңар эми. Бизде эми эч кандай неме, кемчилик жок. Азыр мына үйлөр ылуу, жылуу, мына балдары менен көңүлү ток, баардыгы жашап атат. Үй жылуу экен, сонун экен. Кудайга шүгүр, кудайга шүгүр. Ушуга шүгүр, шүгүрчүлүк келтирсек, Аллага шүгүрчүлүк келтирсек, кудай кааласа, мындан ары да жакшы болот, туурабы? Анан анча мынча кемчиликтер болбой койбойт, болот. Тойбогон адам жаман адам. Көкүрөгүнөн, ички дүйнөсүн коюш керек да, ошондо гана анан жакшылык болот. Ошон үчүн Алла Таалага шүгүр, ушу силерге ушунчалык мүмкүнчүлүк берип, монтип жакшы жашай баштадыңар. Биз ошо көрүп кубанып атабыз. Биз ушул мамлекеттик кызматкер катары милдетибиз ушул. Мен дагы азыр көрүп, жолдорду көрүп, жанагы чек араларды көрүп, тиякты азыр жаңы жерге барып келдим. Азыр бул жака, мына бул жерде турган, мына Сададан чыккандарды көрөмүн, Сүлүктүгө барамын, анан кийин Баткенге барам. Ушул иштердин баарын көрүп, бир жагынан өзүм кубанып келатамын. Кудайга шүгүр, кылган ишибиздин акыбети кайтып атат, кылган ишибиздин пайдасы элибизге тийип атат деп кубанып келатамын. Ошон үчүн шүгүрчүлүк келтирели, э. Максат айылы үчүн турак жай жана социалдык объектилерди куруу максатында айыл өкмөт тарабынан 44 гектар жер бөлүнүп берилген. Учурда бул аймакта 16 жаңы үй толук салынып, алардын тургундары көчүп келип жашай башташты. Бүгүнкү күндө Максат айылында мамлекет тарабынан 44 гектар жер тилкеси бөлүнүп берилген. Ал жер тилкеси толугу менен трансформациядан өтүп, бүгүнкү күндө жаңы конуш болуп жарыяланды. Жаңы конуштун ичинде 16 жаңы турак жай курулду. Баардык турак жайлар бир типтүү, кирпичтен жасалган, 116 квадратный метр территориясы. Баардык жылуулук системасы орнотулган, электр жарыгы кирген, мамычалар орнотулган, ички жасалган баары бүтүрүлгөн, суулар тартылып, бүгүнкү күндө асфальт төшөө иштери жүрүп жатат. Келечекте бул жаңы конушка бала бакча курулат, сейил паркы курулат, спорт комплекс курулат жана мечит курулат, ошондой эле кичинекей универмагтар курулат. Буга улай эле генерал Камчыбек Кыдыршаевич жаңыдан көчүп барган Разаков айылына да барды. Ал айылдын тургундары менен жолугуп, алардын муктаждыктарын жана көйгөйлөрүн укту. Жеринде айтылган маселелер боюнча тийиштүү жетекчилерге дароо тапшырмалар берилип, алардын аткарылышы көзөмөлгө алынаары белгиленди. Жолугушуу учурунда жергиликтүү тургундар чек ара маселелеринин толугу менен чечилгенин белгилеп, бул үчүн ыраазычылыктарын билдиришти. Ушул жерде жашоочулар, мен ошолор керек. Мага спектакльдин кереги жок, мага ушул эл керек. Жасалма жолугушуу кылсаңар, капа болосуңар. Эмнеден коркосуңар? Элди, наоборот, чогултуш керек, эл менен сүйлөшүш керек, ушулардын проблемасын билиш керек, ушулардын проблемасын чечиш керек. Мен атайын мына бүгүн таңга маалдан бери ушул жүрөмүн, эл менен жолугам. А силер болсо биз эл жолуктурбайсыңар. Келгиле, келе келиңиз, келиңиз, келсин. Мына элдер, а мына элдер, мына эл кирейин. Мына элди киргизбейсиңер, жолуктурбайсыңар. Бул жерде төрт адамды коюп коюпсуңар, андай болбош керек. Элдерди топтоп, менин алдыма тоспогула. Карасаң, мына элдерди киргизбей, бу жерге тоспой, төрт адамды чогултуп коюпсуң. Эл менен жолугушканы келдим да бул жерге. Келиңиздер, мына келиңиздер. Айнанай. Келиңиздер. Эң баатыр энеке, менен баатыр энем. Аллага шүгүр, чексиз, чексиз рахмат. Садыр экөөңүз. Салам. Салам алейкум. Кана, келгиле. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум. Кандайсың? Алла ыраазы болсун. Салам алейкум. Салам алейкум. Мына эми мынаны эл десе болот. Туурабы? Туура. Анда булар элдерди баягы токтоп коюп, киргизбей, мени менен учураштырбай. Типти баягы дежурство кылып кетирип берейин деп атат. Мен Андайды жаман көрөм, айтып атам, урушуп атам буларды, андай кылбагыла. Мен атайын мына бүгүн эртең менен саат 5те тургам, ошол ойдон ушу элге жолугайын, элдин кабар алайын, элдин проблемасын угайын деп атайын келдим. А булар болсо мени эл менен жолуктурбайт, эптеп эле кетиргизип. Ладно, бул урматтуу эл журт, урматтуу ушул Лейлек районунун Кулунду айылынын, Саада айылынын тургундары, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, азыркы күндөгү акыбалыбызды мен айтпасам деле өзүңөр түшүнүктүү. Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр келтиришибиз керек. Үйсүз адамды калтырган жокпуз. Мына тиги эле Максатта салып бердик, мына бул жерде салып бердик. Бул жерден айылдын атын эмне кылып, эмне деп койдуңар? Я Разак, жаңы ат коюп алдык. Разаков айылы көчөсү эле. Көчөсү эле. А, ладно. Тынчтык. Разаков айылы, мына Разаков айылы болуп калды. Жаңы Разаков айылы, Разаков айылына улашып түштүңөр, туурабы? Мына Баткенде жаңы Достук айылын кылдык. Ал жерде дагы 90го жакын, 87 үй салдык. То есть баардык жердеги биздин элибизди көчөдө калтырган жокпуз. Үйсүз калтырып, көчөдө жалдырап калып кеткен эч ким жок. Баардыгына үй бердик. Эгерде сын пикирлериңиздер болсо, жетишпегендиктер болсо, айткыла, баарын бүтүрүп беребиз. Колубуздан келет, Кудайга шүгүр. Ошо силердин проблемаңарды чечебиз деп жетекчи болуп жүрөбүз. Анан биз өзүбүзгө өзүбүз жетекчи эмес, силер айтыңыздар, эмне проблема бар, чекеден айта бериңиз, айтыңыз бир бирден. Эме, письменный жазган элек да, биз сиз бизге берсек болобу ошону? Конечно, болот, бергиле. Кана, Орозбек? Бирөө коркутуп койду, бергиле. Мынакей, камера. Өзүбүздүкү да. Бериңиздер. Бар топто. Телефон номеруңузга чейин жазып койгонбуз. Учебный болду эле Баткен областынын Лейлек районунун Кулунду айылынын Каныбек уулу Кошали деген бала ошо үй ала албай Ал жүрөт. Каерде? Азыр Бишкекке кетти, кечээ жакында. Жок, өзү каерде жашайт? Өзү бу жерде, Кулунду айылында. Кулундуда үй жок. Атасынын үйүндө үй жок. Сиздер баягы үй беребиз деп эме кылган экен, ошону эч ким жеткире албайт. 3М төрөгөн да. 3М төрөгөн да. Жүз төрөткөндөр. Телевизордон көргөн да. Ошону жеткирейин деп мен сизге айтып атпадым ошону. Ал кишиге айыл өкмөт барбы бул жерде? Ким? Ошо 3М төрөгөн үй бүлөгө Кулунду айыл өкмөттөн участокты бөлүп бериң. Биз эмдиги жылы үй салып беребиз. Сыдыков. Рахмат. Кыйналганда элдерге бүт жардам бердим. Мына баардык эл билет. Көчөнү чыгардым. Ивесте түшкөндө мен ондо оякта жашайт элем. 7 жылдан бери паспорт ала албай жатам. Болду, алып Сизден берем. сураныч. Эме. Сизден сураныч. Мына паспорт өзүңүзгө берейин. Рахмат. Сизден сыймыктанам мен. Келсе, бир ай, 2 ай ичинде паспорт аласыз. Рахмат. Болду. Мен кызматта кыргыз эл. Хасанбай аке. Азыр эми мына Бешкент боюнча. Мына угуп туруңуздар. Бешкент, анан ар жагында Маргун, Максат, ар жагында Даркун. Анан кийин эмеге түшүп кетебиз, жанагы Самаркандекке түшүп кетебиз. Быйыл эле мен ошол министр транспортто тапшырма бердим. Маргундан Даркунга, Даркундан Самаркандекке толук бойдон асфальт кылабыз. Анын жолдорго шамал ташаган эң башын бизге түшүрүп. Эми азыр кыш болду, ооба. Азыр жасап беребиз. Макулбу? Муну мен уже абам айтып кеткен, тапшырма берип койгонмун. Эмдиги жылы, Кудай буюрса, күзгө чейин жыйынтыгын көрөсүз. Макулбу? Урматтуу генерал, сизден битте сураныч. Биздин могу Көк-Күнөдө шахталарыбыз бар. Ачкан неме, акционерный. Ошолордон биздин айылдын ошол жерде биринчиден жайытыбыз, экинчиден ошол жака ар дайым малыбызды айдап барабыз да. Ошол жердегилер биздин өкмөткө акча төгөт да, мисалы, шахталар. Ошондон какой-то процент биздин айылга бөлүнбөйбү деген. Айыл өкмөт. Жок дегенде эми биздин генерал Муну разбор кылыңыз. Биздин эми максат ушул айылдагы эле калк картаңга жылын бир тоннанан көмүр берип койсо болот пенсионер. Уктуңузбу? Башка биздин Ошол эмебиз жок. жерде көмүр казгандарга менен сүйлөшүңүз дагы. Сүйлөшүңүз дагы. Социалдык жардам кылып туруп, ушул айылдагы кыйналган, кысталган адамдарга 1-2 тоннадан көмүр түшүрүп берсин. Уктуңузбу? Аким проверка эме кылып, контроль кылган, макулбу? Мага лично доложить этесиз. Үй сала албай калдым. Акыйкатты издеп, мен сизге кайрылайын. Шуну эл билет, кимдин баласы канчалык. Шуга мага бир мага жок дегенде, ушу азыр өкмөткө кайрылсам, акимге кайрылсам, арыз түрүндө өкмөт келет дегени, мен сизди бир жумадан бери күтүп турам. Бишкекте арабасы жүрөп, күн көрүп жүрдүм. Мен ушуга үйүм жок. Азыр мен бара турган түптүн астыга коюп Эмне койдум. кылайын, айтың. Мага жардам. Булар менин үйүмдү износ кылып, жараксыз деп чыгарып, мага үй тийбей калды. Ушул кожолуктан үч төрт үй бар экен, бири ФАПтын атында, мен өкмөткө бердим. Эми булар частный, булар баягыда собственный офис ачамын деген мен сөздөрдү эшитип жүрөм. Үч төрт үй бош экен. Мага биринчи жардам кылып, шетте жашап, патриот катары жардам беришиңизди суранам. Арызыма жазылган бар, Орозов Абдрахман. Эме, аким, уктуңузбу? Карагыла, могул жерде үйлөрдү инвентаризация жасап. Эгер ашыкча үй боло турган болсо, башка болсо, Абдрахман акеге бериш керек. Лично өзүңүз айтыңыз. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Анан кийин мына мамлекеттик органдын адамдары, мен кандай тапшырма берип атсам, угуп атасыңар. Бул жерде акимиң турат, айыл өкмөтүң турат, прокуроруң турат, милицияң турат, туурабы? ГКНБң турат, баардыгың турасыңар, угуп атасыңар. Ушунун баардыгын кулагыңарга түйүп алып, эртең аткаргылагы. Эртең мен келип, бул жерде айтып айтып кетип, эртең аткарылбай калып, анан кийин элден мен таяк жеп, силер менден таяк жеп жүрбөгүлө, уктуңарбы? Ошону карагыла. Рахмат. Бактым ушул салар экен, мага өкмөт үчүнчү жолу үй салып атат. Мен ошонун баарыга ыраазымын, Алладан сизге ыраазымын. Эми ушул жана сүйлөгөн Абдрахмандын бир тууган иниси болом. Терең ыраазычылыкты билдирип, ушу элимдин, жеримин атынан патриот инсан экенин бир колуңузду кармап коеюн. Алла Дуа бериң. Дуа бериңиз. Мамлекетибиз өнүгө тургандардан болсун. Жана ошондой эле ушу келген кадамдарга, ар бир кадамыңызга Алла ыраазы болсун. Жана ошондой эле сизди бул дүйнөдө бактылуу инсандардан кылсын жана Алла Таала сиздерди мындан ам жакшы иштерди кылышка жардам берсин. Амин. Раззаков айылында мамлекет тарабынан 11 гектар жер бөлүнүп берилген. Бул 11 гектар жерге 60 турак жай курулду, жаңы турак жайлар курулуп, Сада, Селкен жана Раззаков айылынан тургундар көчүрүлүп келди. Толугу менен көчүрүлүп келип, бүгүнкү күндө үйлөрүндө жашап жатышат. Бул үйлөрдө толугу менен баардык ички жасалгалар бүткөн жана мамлекет тарабынан элдерди колдоо максатында, колдоо максатында ар бир үй бүлөгө 15 кап көмүрдөн берилди жана ошондой эле ар бир үй бүлөгө компенсациялар төлөндү. Орто эсеп менен алганда, ар бир үй бүлө миллион сомдон компенсация алды. Бул бак дарактарга 500 000 сомдон жана кошумча сарай, хозпостройкаларга 500 000 сомдон. Раззаков айылы үчүн 11 гектар жер тилкеси бөлүнүп, анын негизинде 60 турак жай курулду. Бүгүнкү күндө бул үйлөргө тургундар толугу менен көчүп келип, жайгаша башташты. Эскерте кетсек, кыргыз тажик чек арасын тактоо процесси учурунда айрым жарандардын үйлөрү алмашылган аймактарда калып калган. Мамлекет алардын ар бирине 10 сотиктен жер тилке бөлүп берип, заманбап талаптарга жооп берген жаңы турак үйлөрдү куруп берди. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, «Регион».